Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азиз Мурадилаев менен коштошуу зыйнаты эртең 19 декабрь саат 10:30 Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз драма театрында өткөрүлөт. Бул тууралуу коомдук ишмер Асоль Молдокматова социалдык тармакка жазды. Жок эми азыр жумуш ушинтип эле жүрүп өтүп кетет экенбиз. Жалпы элдин үрөйүн учурган окуя тууралуу Мурадилаевдин жубайы Асоль Молдокматовага кабарлаган. Актер көз жумар алдында аны ал арча көрүстөнүнө коюуну суранган. Асоль Молдокматова маселени чечиш үчүн президент Садыр Жапаровго кайрылганы белгилүү болду. Себеби аталган көрүстөн тарыхый мемориалдык болуп эсептелет. Андан тышкары муниципалитеттен көрүстөндө орун түгөнүп бара жатканы тууралуу бир нече жолу айтышкан. 2022 жылдын февраль айында 50-дөн жогору эмес орун калганы тууралуу билдиришкен. Буга карабай өлкө башчы Мурадилаевдин акыркы суранычын четке какпай маселени ошол замат чечти. Дарыланууга бөлүнгөн каражат актердун үй бүлөсүнө тапшырылды. Эске салсак 44 жаштагы Азиз Мурадилаев көп жылдан бери борт циррозу менен алышып келген. Ал 2009 жылы гастролдоп жүрүп каргаш алуу дартты жогузуп алган. Дарыланууга 45 000 доллар керектелип, басымдуу бөлүгүн президент Садыр Жапаров бөлүп берген. Операция 13 күндөн кийин тагыраагы 30 декабрь жасалмак. Азыр өмүрдөн да. Кабар. Мен атыма мен.